Урматтуу мекендештер, мен азыр эле көчөдө жүрүп, телефон аркылуу Кыргызстандан өтө жагымсыз кабар уктум. Айша Сасыкбаева, Гүлнара Журабаева, Перизат Суранова, Клара Сооронкуловаларды жана башкаларды оор кылмышка шектеп, 2 суткага, 48 саатка камакка алыптыр. Мен жакында эле Бишкектен келдим. Айша менен да, Гүлнара менен да, Перизат менен да жолуккам. Алардын ниетин, иш пландарын жакшы билем. Алар законду сыйлаган, законго каршы чыкпаган адамдар. Алар Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн, элдин, адамдардын укугу үчүн жанын берүүгө даяр адамдар. Буну алар өзүнүн басып өткөн жолу, биографиясы менен далилдешкен. Мен кыргыз элинин Европа өлкөсүндөгү элчисимин. Элим менен сыймыктанам, анткени Европа Кыргызстанды эгемен эли бар, эркин, күжүрмөн граждандык коому бар, намустуу жарандары бар өлкө катары билет экен. Бул биздин улуттук байлыгыбыз. Бул байлык бизге бир күндө келген жок. Даалай кыйынчылыктар менен, 30 жыл тарыхыбызда жеңилип, жеңип, ылдый өдө болуп, кызыл жекке талашып жүрүп жыйнаганбыз. Кашык менен жыйнаганбыз. Кашык менен жыйнаганыбызды чөмүштөп чачып, Кыргызстандын бул байлыгын, региондогу жана дүйнөдөгү репутациябызды бузганыбыз бул жакшы эмес. Ойлоп көрсөм, Кыргызстандын негизги чоң эки байлыгы бар экен. Биринчи — эгемен эл, экинчиси — Кыргызстандын Евроазия континенттеги географиялык орду. Бул экөө тең геостратегиялык, геосаясий байлык. Географиялык орду дегеним бул тоолор. Планетанын атмосферасынан жыйнап, бизге, коңшу элдерге берип жаткан суу байлыгыбыз. Тоолор дегенибиз региондорду байланыштырган тоолор аркылуу өткөн эң кыска жолдор. Мына бүгүн биздин элибиз мына ушул улуттук байлыгыбызды, улуттук кызыкчылыгыбызды коргоп, анын тагдыры үчүн тынчсызданып жатышат. Бул биздин ар бирибиздин конституция берген укугубуз. Бул биздин укугубуз гана эмес, бул биздин милдетибиз. Бул укуктун аткарылышын мамлекет таанып, сыйлап гана эмес, ар бир адам үчүн камсыз кылып бериш керек. Мен коркутуу, үркүтүү, кармоо, камоо, зордоо туура эмес жол деп эсептейм. Бул жакшылыкка алып барбайт, бул туңгуюкка алып барат. Муну биздин акыркы 30 жылдык тарыхыбыз көргөздү. Эгер кимдир бирөөлөрдө тополоң салуу жолу менен, ок атуучу курал, жарылуучу заттарды пайдалануу жолу менен башаламандык кылып, бийликти басып алабыз деген ниеттери болсо, алар мыйзам алдында жооп бериш керек. Мен ойлойм, бүгүн бийлик ойлонуп, кармалгандарды бүгүн эртең үйлөрүнө коюп жиберет деп. Ал эми козголгон иш андан ары дыкат, кылдаттык менен. Объективдүү иликтене берсин, сот адилеттүү чечим чыгарсын, күнөөлүүлөр жазасын алсын. Мына ошондо гана эл ынанат, мына ошондо гана эл тынчтанат. Мен Кыргызстанда акыл эс үстөмдүк кылат деп ишенгим келет.